Ассалому алейкум, достор, кандай турасыздар? Анча мынча реклама кылып коелу мекендештерди. Мен өткөндө дагы бул жака келгенде, Сем Экспресс компаниясынын баягы паркинг лотуна келгенде дагы Элдияр иним келип калган. Бияктан тамагын алып ичкенбиз, абдан даамдуу. Мына бүгүн да келип калыптыр, бүгүн дагы алып ичтик. Бул жакта Элдияр иним, кандай, жакшы иштер, Элдияр? Жакшы, кандайсың? Жакшы, кудайга шүгүр, өзүңөр? Тамак менен камсыз кылып атасың мекендештерди. Тако Фуд деген эме, Дос Баланын өзүнүн эмеси, кухнясы. Кухнясы. Тамактардын баары түрлөрү бар. Биздин кыргыз улуттук тамактар да: манты, плов, лагман, ар кандай да. Азыр могунун ичинин баары тамак экен, өзүңүздөр көрдүңүздөрбү? Суптар бар, балыктар бар, куриный кебаб бар. Абдан бүт сонун. Биздин кыргыз мекендештерге жеген тамактар да. Достор, мына Элдияр иним Чикагонун каалаган точкасына жеткизип берет. Эгер силер деген truck stop то болуп каласыңарбы, паркинг лотто болуп каласыңарбы, жумушка чыгасыңарбы, тамагыңарды заказ берип койсоңор, шуулдап өзү, баягы скоростной экен машинасы дагычы. Сеники сегиз ступка окшойт, башкалардан айырмаланып. Мына, достор, Така Фуд аты жазылып турат. Така Фуд, мыякта тамактын түрлөрү. Азыр мен сиздерге бул жактан эмесин көрсөтүп коеюн. Визиткасы да бар экен, мына Така Фуд деп турат, анан бул жакта номери жазылып турат: 773 681 26 26 дейт. Ушул номерге чалыңыздар, достор, бири бирибизди колдойлу. Мен эми баягы тамак начар болсо, кантип реклама кыласың? Мына экинчи жолу тамак алып жеп атабыз. Биз жактырган даамдуу тамактар. Заказ бериңиздер, шуулдап жеткизип. Чикагонун каалаган жерине жеткизип берет. Иштери кандай, жакшы болуп атабы? Кудайга шүгүр. Шуулдап эле жүрөсүң. Бир карасам, Чикагонун тиги капталында, бул капталында жүрөсүң. Соода жакшы болуп атыптыр. Анан дагы билбеген мекендештер бар да. Анан аларга дагы айтып койсок, эми кыргыздар өнүгүп атат, өсүп атат, анан бири бирибизди колдош керек. Тамактар кухняда жасалат, халал да, бүт халал тамактар. Любой убакта тракисттер келген убакка ылайыктап чалып койсо, биз ошол убакка даярдап чыгарып беребиз да. Жакшы. А эмечи, тиги этти каяктан аласыңар? Этти биз халал, өз койлорду өзүбүз сойдуруп алабыз. Кайсыл жерден? Баягы биздин эме ачылбадыбы, аяктан эмеспи? Жок, ал биз Сахар деген магазин бар. Өзүнчө. Бүт халал биздики. Жакшы, бул келип кухняны деле көрсө болот. Биз дагы эме кылбадыкпы, атайын бир сааттык жол экен, барып түрк туугандардан койду сойдуруп, бата кылып, азыр салган атабыз. Бияктан кичине түлөө кылып коелу деп атабыз. Ожа көрдүм. Баарыбыздын жолубуз ачык болсун, мекендештердин жолу ачык болсун, алыс жерде жүрөбүз, аман эсен бололу деген мааниде да. Достор, ошондой, мекендештерди колдойлу. Дагы бир жолу көрсөтүп коеюн, мына номер могу го дейм, мына номерин да көрсөтүп атабыз. Биякта тамактын түрлөрү. Бул жакта деген самсылар го дейм, же лепе, нан, биякта нан экен. Азыр бул жагында да бар экен, мына бул жагында да бар экен, мына, достор. Самсы биякта. О, самсынын түрлөрү бар экен. Аркында эмне, аркында? Алында уже түгөндүү тамак. Түгөндүү. Мына самсынын түрлөрү экен. Могу деген атайын ысыкты жакшы сактайт. Баягы тияктан алып туруп, анан баягы жеткизгенге чейин кадимкидей ып ысык болуп турат да, абдан сонун. Биякта болсо тогуз машина салган машина кетип баратат. Анда эмне кылабыз? Анда инибизге, Илдар инибизге абдан жакшынакай маанай каалайбыз, ден соолук каалайбыз. Ушул ушинтип мекендештерди тамак менен камсыз кылып жүрө бер. Биякта деген бүт мына таза эмелер менен, баштыктар менен салып берет экен. Одноразовый идиш аяктын бүт баары бар экен. Мына бул төрт. Жактан отуруп жегенге ыңгайлуу. Ыңгайлуу, э? Бүт кашык, бүт салфетка, баарын беребиз. Могу деген төрт эмени алып чыкпадыңбы, төрт контейнерди? Ошол канча убакыт өтүп атат? Ар кандай же, бүгүн эле ушундай болуп калды, а так биздики бат эле түгөнөт. Бат эле түгөнөбү? Анан экинчи рейс, үчүнчү рейс болуп кетет, э? Болот, заказ берген тракисттер заказ берип калса эле, сразу Жакшы. кухняга айтабыз, кухняны запрещать. Жакшы, достор, анда бири бирибизди колдойлу. Мына постоянно ысык тамак, бизге жагымдуу тамак, биз жакшы көргөн тамактар: мантусу, плову, самсысы, эмне деген тамактардын түрлөрү бар экен. Биз дагы жеп көрдүк, абдан даамдуу экен. Бири бирибизди колдойлу. Эмне, андан башка эмне деп атабыз, ийгилик каалайбыз энибизге. Жакшы, мына шуулдап сегиз ступка, спортивный Приус. Меники да кызыл машка бар кичинекей. Кызыл машка барбы? Мындан тышкары дагы. Эмки эмеде көргөн. Эмки жолу кезиккенде. Давай анда, ийгилик каалайбыз. Бул видеону Инстаграмга чыгарып койсок, көптөгөн мекендештер көрөт. Болду. Тик Ток, Телеграм, жанагы баардык Телеграм, дагы эмнеси бар эле, Ютуб, баарына чыгарып коебуз. Элдияр инибизге ийгилик каалайбыз. Азыр мен мояктан Сем Экспресстин беш алты трак турат, ошону көрсөтүп, видеону аяктап коеюн. Болду. Жолуң ачык болсун. Болду, рахмат. Аха, чоң рахмат. Мына, достор, ушундай реклама болуп калды. KG Line'дын трактары чымчыкка окшоп тизилип турат. Могулардын бүт баары KG Line экен. Туташ деп жазылып турат. Бул жакта болсо KG Line Group деп турат. Freightliner, Volvo'нун түрлөрү. Механиктер шуулдап иштеп атат. Дагы бир видео чыгарам, азыр түлөө кылып атабыз, эт салып атабыз. Ошонун баарын сиздерге көрсөтөбүз, достор. Мен дагы кур кетпей, мына Элдияр инимен сам салып койдум. Азыр деген тракка барып туруп, самсыдан эме кылып алабыз. Тамактардын баарын жеп көргөн, бирок самсыны жей элек болчумун да. Абдан чоң рахмат, Элдияр. Болду. Кийинки жолу кезиккенге чейин сак саламатта бол. Кеттиңиз. Аха, чоң рахмат. Мына самсыдан алдык, азыр тракка барып гүрүлдөтө гүрүлдөтө самсыдан жейли. Абдан таттуу самсы болуш керек деп ойлоп атам, жыты дагы буркурайт, достор. Кийинки эфирден жолукканча сак саламатта болуңуздар.